Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандыктар! Рубль аябай түшүп кетти. Рубль бир аз көтөрүлөт окшойт. Барсаң, кымбатыраак алабыз дегендер болуп атат. Ошого рубль канча болуп калды, ошону тартып коеюн деп, могу Айгүл валютчиге сатып алуусу 1.10, сатуусу 1.17, 1.10, 1.16. Акча алмаштыруу бул дагы ошондой эле. Доллар 87, 88. Бул жерде деле ошондой көрүнүш. Бул жерде акча алмаштыруу 1.10, 1.18 рубль. Доллар 87, 80, 88, 30 доллар. Евро 93, 95. Бул жерде деле ошондой 1.12, 1.18 рубль. Бул жерде рубль 1.10, 1.15. 87, доллар 87, 80, 88, 30. Бул жерде рубль 1.10, 1.15. Доллар 87, 80, 88, 30. Бул жерде көрүп алыңыздар, рубль 1.10, 1.15. Доллар, евро. Баймак валютчигинде 1.10 рубль сатып алышы, сатылышы 1.15. Доллар баардыгы бирдей. Рубль дагы, евро дагы.